Ассаламу алейкум, урматту ютуб көрүүчүлөр, Кабарчы 24 каналын катталуучулары. Бүгүн сиздерге көрсөтө турган жер тилкеси Жалабат обласы Сузак районуна караштуу. Мына ушул жердеги жер тилкесин сиздерге тартуулайбыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, Бишкек Ош жолунда трассанын боюнда бул жагына Жалабат шаары Ош обласына карап кетет, бул жагына Бишкекке карап кетчү жол. Азыр сиздерге бул жактан кирип көрсөтөбүз жердин аянты жана канча турганын көрсөтөбүз. Мына ушул бала турган жерде экен. Биз менен чогулуп турсаңыздар, азыр жанына барып көрөбүз. Мына көрүүчүлөр, биз сатыла турган жер тилкесине жетип келдик. Бул жери документ боюнча, кызыл китеби боюнча аянты 5 сот. Аянты 5 соты ал жак бул жагынан караганда жер толук 7 сот көрүнөт. Бул жагында өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай там салынган турат. Ошонун жанындагы жер тилкеси. Мына ушул жерден башталат. Бул жагы ушул талга чейин келет экен. Туурасы өзүңүздөр көрүп тургандай талга чейин барат. Узуну дээ өйдөгө чейин болот экен. Китеби, кызыл китеби баары бар. Сатуучунун колунда. Андыктан коркпостон келип Бишкек Ош Уна Улуу Жибек жолунда ушундай жер тилкесин алсаңыздар болот. Бул жагынан караганда өзүңүздөр көрүп турасыздар, ушул аркчадан ар жагы 7 соты. Жол боюнда ушундай жер тилкеси. Сиздерге кошумча маалымат кылып айтып кетчү. Бул жерде суу ар жактан өткөн лоток бар экен. Бул жерге өсүмдүктөрдү да өсөт экен, эксеңиздер болот. Келечеги бар жер экен. Сатуучу тез аранын ичинде сатууга коюп жатат. Мына ушул жер тилкеси. Бул жерде жаңы конуш болуп, антип жаңы үйлөр курулуп жаткан убагы. Келечекте бул жерде азыр сиздерге дагы көрсөтөбүз. Бала бакча жана балдар үчүн мектеп жолдун жанында ушул жер тилкесине жакын жерге түшөт экен. Эгер үй курам десеңиздер, сиздер үчүн бул жерде аябай ыңгайлуу. Ушул жер тилкенин жанында бул жакта кыш завод да бар экен. Андыктан кышты алыстан алып келем деп кыйналбайсыздар. Ушул жерге жакын жерден эле алып келип үй тургузсаңыздар болот. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай бул жерде дарактар көгөрүп турат.
Бул жерден мына өзүңүздөр байкап көрүңүздөр. Чоң канал бар экен. Суу ушул жактан келет. Чоң суу өтүп турат. Андыктан суудан эч кыйналбайсыздар деп ойлоймун. Ар жактан турган дуалдан 20 метр бери болот экен. Ошондо ушул турган дарактан бер жагы ар жагы болсо мынабу аркчадан бери болот. Бул жагы ушул өсүп турган дарактарга чейин. Жер тилкеси аянты чоң экен. Туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына ушул жерде жол жээгинде турабыз. Бишкек Ош жолу ушул жолго жакын жер тилкеси турат. Бул жер келечеги бар демекчи. Бул жерге бизнес жаатында дагы бизнеске ылайыктуу жер десек дагы болот. Но ушул жерге келип жер тилкесин сатып алып өзүңүздөрдүн бизнесиңиздер болсо жайгаштырып иштесеңиздер болот. Андыктан келечектүү ушундай жер тилкесин сиздерге тартууламакчыбыз. Мен сиздерге түшүнүктүү эле кылып айттым болуш керек. Андыктан мен сиздерге сатуучунун номерлерин дагы көрсөттүм. Ошол номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Бул жерден сиздерге көрсөтө кетели, жолдун аркы бетинде мындай сиздер көрүп турган мечит турат. Ушул жерде мечит бар экен. Ошол мечиттин жанында сатуучу айтып жатат, картада планда түшкөн бала бакча жана мектеп салынат экен. Сиздердин балдарыңыздар окуп калса, бала бакчага бара турган болсо, ошол жерге барат. Алыс эмес, жакын эле жер. Менин көз ченем менен 100 метр чыгат экен. Мына ушул жердеги жер тилкеси. Дагы бир айтып кетчү жер, бул жерде мал жандыгын кармасаңыздар дагы аябай кенен жер экен. Бул жагы дагы мындай тоолор болгон. Бул жагы дагы мындай кенен жайыттар. Сиздерге ишеничтүү айта алабыз, бул жердин келечеги аябай жакшы, чоң экен. Андыктан шашылыңыздар алганы. Бул жер тилкесинин баасын айтып кетчү боло турган болсок, бул жердин баасын арзан айтып жатат. Шашылыш түрдө сатат экен, баасы 170 миң деп жатат. Андыктан шашылыңыздар, сиздерди күтөбүз.